Улуттук көчмөндөр оюндарына кызуу даярдык жүрүүдө. 16 сентябрдан 21 сентябрга чейин улануучу улуттук көчмөндөр оюндарына аз гана убакыт калды. Буга ылайык Талас облусунда соңку жыйынтыктоочу даярдоо иштери жүрүп жатат. Маалыматка ылайык жалпы улуттук спорттун 10 түрү боюнча 7 облус жана Бишкек Ош шаарларынан келген командалар атсалышат. Бир облустан жобо боюнча 56 спортчу келери күтүлүүдө. Маданият тармагы боюнча ар бир облуска шаарча куруу үчүн жерлер бөлүнүп берилип, маданий иш-чаралар ошол шаарларда өткөрүлөт. Ал эми гала-концерт 21 сентябрь күнү кечки саат 8:00 Манас ордодо өтөт. Биринчи жолу республикалык деңгээлде өтүп жаткан улуттук иш-чара тууралуу кененирээк Айза Камчыбекова баяндайт. Ордо кыргыздын илгертен келе жаткан улуттук оюндарынын бири. Ал дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында чоң кызыгууну жараткан мелдештердин катарын толуктап келе жатат. Башка облустун курама командаларында эле Бишкек шаарынын ордо боюнча курама командасы дагы кызуу даярдык көрүшүүдө. Ал үчүн бир айдан бери күн-түн дебей машыктыруучусу Жаныбек Айталиев 14 баланы даярдап жатат. Ал команда ортосунда ынтымак болсо эле жеңиш жылмаят дейт. Биринчиден команданын ынтымагы болуш керек. Бир-бирин түшүнө билиш керек. Ар биринин өзүнүн ылайыктуу ата турган чүкөлөрү бар. Ошо өзүнө ылайыктап чүкөлөрдү бир-бирине футбол сыяктуу эле бир-бирине пас бергенде эле булар дагы бир-бирине жакындатып чүкөнү кийимге чейин жакындатып келип берип бир-бирине мүмкүнчүлүк түзүп берип турат да. Ичке түшүп чертет. Ошо эң эмеси оюндун негизги максаты ушу ичке түшүп көп чүкө чертип алыш да. Талас облусунда өтө турган улуттук көчмөндөр оюндарына көк бөрү, ат чабыш, жорго салыш, кунан чабыш, эреңиш, салбурун, тогуз коргол, ордо, кыргыз күрөшү, алыш күрөштөрү боюнча ат салышат. Жалпы ар бир облустан жана 2 Бишкек жана Ош шаарларынан 700 ашык спортчулардын келери дагы күтүлүүдө. Бул иш-чаранын спорт тармагына 6 миллион каралып, байге фонду дагы ушул каражаттан бөлүнөт. Негизги программа боюнча 15-и бизде ошо келүү күнү деп эсептелет. 16-сы күнү эртең менен Кудай буюрса көк бөрү оюнун баштайбыз. Көк бөрүгө бүгүнкү күндө 9 команда, 7 областтын курама командасы, анан Бишкек Ош шаарынын курама командалары. Федерация менен да бул боюнча да сүйлөшүп такташканбыз. Бүгүнкү күндө областтын командалары даяр. Катышуучулар баш аягы ар бир делегация, ар бир област 58 адамдан турат. Жалпы спортко тиешелүү катышуучулар 700 ашык адам, анын ичинде 63 калыстар тобу, андан тышкары уюштуруу комитети бар 700 ашык адамдар. Ал эми маданият тармагы боюнча бул улуттук көчмөндөр оюндарында ар бир облустан келген топтор өзүлөрүнө бөлүнгөн шаарчаларда улуттук кийим, боз үйдүн жасалгалары, улуттук тамак аш, театралдашкан оюн зоок, улуттук ыр бий жана эң соңунда боз үйдү бат чечүү конкурсу менен жыйынтыкталат. Аталган иш-чарага атайын калыстар тобу көзөмөл жүргүзүп, бир облусту жеңүүчү кылып табышат. Биздин маданий иш-чарага келсек, бүгүнкү күндө даярдыктар жүрүп атат. Ага тендерлер өтүп, тендерге катышкан режиссер, сүрөтчү, сценаристтер утуп ошолорду иштеп атышат. Андан сырткары ушу республикалык деңгээлге ылайыктуу кылып жобо жазып чыкканбыз. Жобону болсо ошо 1-2-3 дүйнөлүк көчмөндөрдүн оюнунун жоболорун жазган Илимпос профессор агайларыбыз жазган, Асан Ормушев агай баш болуп ошолор мурун жазып жүрүшкөн, быйыл ошону республикалык деңгээлге ылайыктап беришти Кудай буюрса. Ошол жобону биз 7 облуска, 2 шаарга таратып бердик. Маалыматка ылайык бул көчмөндөр оюндарында этнобазардагы курулуп, ага Казакстан, Өзбекстан сындуу мамлекеттерден дагы келүүчүлөр күтүлүүдө. Мелдештердин соңунда гала-концерт Манас ордодо өтүп, ага ата мекендик ырчы бийчилер гана катышат дешет уюштуруучулар. Белгиле кетсек, оюндар 16 сентябрда старт алып, 21-ине чейин созулат. Айза Камчыбекова, Кенжебек Максатулу, Пирамида.